Даярдан ыңгайлуу отуруп алыңыздар анткени жүрөк тууралуу сүйлөшөбүз бирок сүйүү тууралуу эмес эмнегедир адамдар сүйүүнү жүрөккө такай беришет чындыгында бұл болгону сезім ал эми анын жүрөктөн чыгып атканын тұрған турган эч факт жоқ. бирок өте қайғырған учурда мисалы ә, жеке мен өзүм тууралуу айта турган болсом ушундай қиын учурда ә, көкүрөк туш кээде ә, ә, тызылдатып ачышып кетет балким балким тиешеси бардыр бирок эч бир бұл бул тууралуу ә, туура гипотеза же болбосо теория дагы айткан эмес ошондуктан ә, жүрөк тууралуу сүйлөгөндө анын иштеши жана эмнеге ә, муктаж экендиги ошондой эле эмне жакпаш керектигин айтсак болот ә, жүрөккө үш нерсе жагат жана үш нерсе жакпайт ә, алдыда ошолорду айтып өтөйүн жүрөккө жакпай турган нерселердин эң биринчиси бул алкоголь ал биз үчүн уу болуп эсептелинет жеке изилдөө эмес байкоомдон улам эле айтып өтөйүн мен тааныган айылда болсо дагы же болбосо тааныштардын арасында болсо дагы көз жұмған адамдардың жеке менин эсебим ә, ә, бойынша деп да айтайын ә, 50 пайыздан ашық адам ушул алкоголдун ә, ә, эсебинен көз жумушкан демек ә, бул биз үчүн өтө чоң кооптуу ә, нәрсе деп эсептесек болот ошондуктан бул нерсени ә, досума дагы душманыма дагы ә, сунуштабайм майрам күндөрү дагы башка күндөрү дагы мүмкүн болушунча башка нерсе менен ырахат алганды үйрөнсөк абдан жакшы болот чындыгында билиш кыйын балким ырахат алыш үчүн же дагы башка себептен ичишеттир бирок мунун эч кандай пайдасы жок жүрөк үчүн кооптуу болгон дагы бир нерсе бул аз кыймылдуулук жүрөк ар дайым кыймылды сүйүп адамды ушундай Активті болуға шақырып тұрады. жүрөккө дағы жақпай тұрған үшінші нәрсе бұл стресс стресс деген бұл ә, бүйрек үстіндегі безден гормондордун ә, стресс гормондорунун кортизолдың, адреналин бөлініп бөлүнүп чыгылышы айтылат эгерде ал ә, керекті учурда бөлініп шықса жүрек үшін өте пайдалы бирок ашыкча бөлүнүп чыкса өтө коркунучтуу болуп калат ошондуктан стрессти мүмкүн болушунча жойгон аракет кылыш керек алдыда мен ссылкаларын ушул видеонун астына калтырып коем стресс тууралуу чыгарган бир эки видеолорум бар аларды кийин көрсөңүздөр болот ал эми жүрөкө жага турган үч нерсе эмне жүрөккө жага турган үч нерсенин биринчиси бул албетте кыймыл кыймыл канчалык көп болсо ага ошончолук пайда эми ушул жерде дагы айтып кете турган болсок жүрөктөн чыккан кандын кислород менен камсыздалып чыккан кандын эң алгачкы портциясы деп айтайын эң алгачкы мисалы жүрөк бир чыгарганда балким кайсыдыр бир өлчөмдө канды түртүп чыгарат дагы ошонун беш он пайыздыр балким андан көбүрөөгү жүрөктүн өзүнүн булчуңун кислород менен камсыздоого жумшалат калган бөлүгү гана жүрөктөн сырткаркы башка органдарга бүтүн денеге таркайт ошондуктан жүрөк ошол көбүрөөк азык зат менен камсыздалыш үчүн көп кыймылдоого туура келет биз канча көп кыймылдай турган болсок жөн гана кыймыл эмес ага күч келтирип кыймылдай турган болсок ага азык зат ошончолук көбүрөөк жетет эми ушул жерде кыймыл тууралуу айта турган болсом кыймылды дароо катуу чуркаштан же болбосо дароо эле башка физикалык нагрузка күч келтирип коюштун кереги жок аздан баштап бир аз өзүбүзгө күч келтирип жасашыбыз керек ошондо жүрөккө да күч келбейт мисалы сиз беш мүнөттө чуркап чаркап чарчап калчу болсоңуз эки мүнөт чуркаңыз биринчи жана үч мүнөт чуркаңыз кийинки жолу ошентип бир жумада беш минутага жеткирсеңиз болот кийинки жумада он мүнөткө жеткирсеңиз болот бирок өтө ашыкча күч келтирип коюунун эч кажети жок сиз спорт үчүн эмес ден соолугуңуз үчүн чуркасаңыз абдан жакшы болот жана дагы чуркагандын ордуна спортивный ходбой деп физика физкультура сабагынан баарыбыз эле билебиз ошол жай чуркагану дагы адат кылып алсаңыз чуркагандан көрө бул пайдалуураак жана дагы ұм... скандинавиялык ходьба ұ... деп коет лыжаға окшотуп екі қолға таяқ кармап аласыз дагы менен басасыз бул дагы жүрөк үчүн өтө пайдалуу жана бутуңузга да күш келбейді ошондуктан ушул нерсени дагы эске алсаңыз сиз үчүн абдан жакшы болот эми жүрөккө жага турган экинчи нерсе Бұл ә, көңүлдүн тынч болушу көңүл кайсы жерде экендигин билиш кыйын бирок эгерде ә, сизде пайда болгон көйгөйлөрдү ар дайым ошол көйгөйдөн өйдө көтөрүлүп жана анын чечимин ә, туура таап өз убагында аткарып турган болсоңуз сиздеги бардык көйгөйлөр өз убагында чечилип кечкурун дагы тынч шарт түзүлөт мисалы карыздарыңыз бар дейли же болбосо үйдө башка маселелер бар дейли ошолордун баарын тизмектеп кантип туура аягына чыгарышты түзүп алсаңыз абдан жакшы болот жана жүрөк үчүн өтө пайдалуу болгон үчүнчү нерсе бул эстей албай калдым жүрөк үчүн өтө пайдалуу болгон нерсе эстедим кайра жақсы иштер біреуге жақшылық кылуу ең жақын адамдарыңыздан баштасаңыз болады. ар гүні, кемінде кеминде бир же эки адамга жакшылык өзіңізге болған өзүңүзгө артат жана албетте аласыз анан жүрегіңіз жүрөгүңүз абдан жақшы пайда келтірген боласыз.